Эмил Эсеналиевдин катталуучулары 1 миллионго жетти. Актер жана сценарист, тамашоочу Эмил Эсеналиев өзүнүн Инстаграм баракчасына 1 миллион каттоочу топтоду. Негизинен Чало Спортик деген ысым менен таанымал болгон актер өзүнүн баракчасына кыскача күлкүлүү роликтерди жарыялап турат. Ал бир катар кыргыз тасмаларына роль аткарып келет. Эсеналиев «Көк бөрү» жана «Апамды издеп эки» тасмасынан соц популярдыкка ээ болду. Акыркы учурларда актер Союзбек деп аталган каармандын образы менен кыскача роликтерди жарыялоодо. Маалымат булагы: Заман kg. Куудул Талант Анарбаев дүйнөдөгү атактуу миллионерге акча сурап кайрылды. Кыргызстандын белгилүү куудулу Талант Анарбаев ал Марк Цукербергке кат жазды. Бул тууралуу социалдык баракчасынан билдирди. «Марк Цукерберг, Кыргызстандын карызын төлөшүп бер деп кат жаздым. Азырынча жооп келе элек», — деген билдирүү калтырган. Эске сала кетсек, Марк Эллиот Цукерберг 1984-жылдын 14-майында туулган. Фейсбуктун негиздөөчү жана программист. Учурда Калифорниянын Пало-Альто шаарында жашайт. Дүйнө жүзүндөгү эң ири социалдык тармак болгон Фейсбукту негиздеген. Дүйнөдөгү капчыгы калыңдардын катарын толуктайт. Маалымат булагы: Аргумент kg.